Бисмиллахи. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү, туугандар. Өзгөндөбүз, Өзгөндө Дордой базарынын жанында турабыз. Бүгүнкү биздин көрсөтүүдө ушул Карагер атты, туугандар, Максат деген бир аке чыгарам деп даярданып турат. Ушул аттын, достор, биз маалыматын айталы. Сындуу ат издегендер, азыр мен аттын маалыматын толук берем. Ат кандай экен, чабып көрөбүз, туугандар, атты. Мына өзүңүздөр да көрүп турасыздар. Анда толук маалыматка келели биз. Максат ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Өзүңүз? Кудайга шүгүр, тынч. Жакшы, жакшыбы? Болуп атат. Карагер сатууга чыкты. Карагер сатууга чыгардык. Карагерге биздин көрүүчүлөргө бир толук маалымат бергиле. Аттын жашы кандай? Мунун жашы жаңасы. Жаңасы? Жаңасы. 4 жаш, э? 4 жаш. Бул аттын породасычы? Породасы карабайыр. Карабайыр ат. Таза карабайыр. Кызыкысы. Кличкачы, кличкасы? Кличкасы алганда ошо Император деп койгон экен, мурдагы эмес. Император болуп эле жүрөт. Император болуп эле жүрөт. Император болуп эле. Императордой өнөрү барбы? Улакка өзү эки эле жолу чаптым, салдым улаккачы. Улагы жакшы. Улагы жакшы. Кириш чыгыштары зорбу? Жакшы, күлүк жылкы. Күлүк. Анда азыр ушул кең жерден чуркашын дагы бир көрсөтөбүз, а? Узак, узак. Узак, узак чабап көрөбүз. Ага чейин аттын ден соолугуна бир келбейлиби? Ден соолугу кандай? Ден соолугу жакшы. Чапканда эч кандай неме кылбайбы? Жок, бүт казыктары баары жакшы. Казыктары таза. Таза. Бери бир алып келгилечи, бери. Бул азыр ат өтө толо эле экен, а? Багууга киргизген болсо, аттын дагысына чыккыдай. Ооба. Мына туяктарына бир тартайын. Туяктары тазабы? Таза, таза туяктары. Шишиген жери жокпу? Жери жок. Уруп алган травмалар жок. Такага жооштугучу? Жоош, жоош, такага. Такага жоош. Бир мындай көтөрүп көрбөйсүңөрбү, а? Мында такага жооштугун бир сыйра көрүп койсок болобу? Туяктардын алды таптаза. Таза, таза. Аркасы деле ушундай, э? Аркасы да ошондой. Мына, достор, аттын боюнун бийиктиги канча чыгат? Боюнун бийиктиги 1,63, 64, 65тен пастыра. 60, 60тан жогору экен да, а? 60тан жогору. 60тан жогору. Мына, достор, караңыздар. Аттын минус жактары барбы, жокпу? Неден үркөт, эмнеден коркот, ошондой? Бул жаш болгон үчүн баягы көчөдө, каптында, жолдордо, трассаларда машинелерден, мына чоң чоң фура, камаздардан кичине кичине үркөт. Ошол жагы бар. Ошол эле минусу. Ошол. Калган жактары жапжакшы, а? Калган жагы жоош. Жеген ичкендери? Жакшы, курч мал. Курч. Бир буроолорун көргөзүп койгулачы. Оңго, солго. Мына, достор, Карагердин буроосу. Аха, бул жака. А, эки жака бирдей экен, а? Бир кое бергилечи ушу туура. Узун, узун, узун эле, узун, узун, а? Мына узатасына бир коеюкпу? Узатасынан да бир коебуз азыр, а? Мына, туугандар, аттын күлүктүгү, аттын чуркагандарын бир сыйра көрүңүздөр. Үйүргө коюлбадыбы? Үйүргө коюлбады. Мына, туугандар, туягынын жеңилдигин бир байкаңыздар. Мына жолго бир чапса кандай болот, а? Жолго бир чабалы. Узун чабып өтүп кетчи. Узун чабып өтүп кетчи бир. Камерадан өтүп кете бересиң. Мына, туугандар, аттын күлүктүгү бир көрүңүздөр, туугандар. Өткөр, өткөрө бер. Улакка бир эки жолу келиптир да. Улак эки жолу мына болду. Киргенде кандай, жүрөгүнүн токтугу жакшыбы? Жүрөгү ток. Азыр мындай ана тикендерге салып менен текшерип көрсө дагы боло берет. Айда, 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 айда. Болду, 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 болду. Мына, достор, оозу жумшак эле экен, а? Оозу ортодон катуураак, бир колго токтотуш кыйын. А, бир колдон токтотуш кыйынбы? Бир колдо. Палбанга бабат экен да анда, а? Мына, достор, бунун баасын канча деп атасыңар эми? Бунун баасыны 350 000 сом сүйлөшөбүз. 350 000 сом кеми бар деп атасыңар, а? Мына, туугандар, 350 000 сом кеми бар. Ушул Карагер Император деген аттын баасы бааланып атат. Кайсы тикенекке салабыз? Алар да андай тикенектерге. Ошо тикенекке бир салып көрчү. Жакыныраак барайлы. Жакыныраак барабыз. Охо, бул. Ояк биякты карабайт экен да, а? Ошо кайтпайт, баары жака бара берет. Аттын тикенди аралап, эч нерседен коркпой өткөнүн көрдүңүздөр. Эми топко дагы, туугандар, ушундай кирип берген болсо, аттын сыны аябай жакшы. Кудай кааласа, атты, туугандар, мына толук түрдө сиздер менен тартып көргөзүп бердик. Анда соодаңарга береке, Максат. Рахмат. Ишиңерге ийгилик. Рахмат. Мына, туугандар, ат кандай экен, комментарий жазыңыздар. Аттын сынына, аттын жүрүшүнө, чаткаяктарынын басканына. Ушуну бир тартып коелу, чаткаяктарын, а. Мына, достор, аттын чаткаяктары, көрсөтөйүн бери. Омуроолору, көкүрөктөрү, туугандар, карагер бүгүнкү чыгарылышта чыкты. Мына, достор, аттын сынына сөз жок. Көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар, тынч болуңуздар.